Ушуларды да чогултат экенсиз да, э? Ушунан чогултам. Булар канча сом болот ушул? Килоси бакалашканыкы 20 сом, 18 сом. Канча жашыңызда үйлөндүңүз, канча балаңыз болду? Дегенде мен канча экенин өзүм айтпаймын, айта албайм. Эми балдарым жакшы чыкпады, өзүмө прасып чыкты, өзүмө душман чыкты. Мен уурулук кылганым жок, карылык кылганым жок. Мына эми тагдыр пешенемде бар экен, мага жакшы перзент бүтпөдү. Аттың ай, аттың ай, аттың ай. Баарына чексиз. Эмнелерге? Баарына. Мессенджерлерге, социалдык тармактарга, чалууларга, фильмдерге, сериалдарга, телеканалдарга. 4 жумага 550 сом. Шашылгыла, баарыбыз кошулабыз. Переходи на О. Баарына чексиз. Салам, достор. Интернет тармагында талкуу жаратып жаткан 94 жаштагы ата тууралуу маалымат берели. Анын өзү тууралуу жана ошондой эле жашоо шарты тууралуу кененирээк баяндап беребиз. Андыктан каналдан алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Анда эмесе кеттик. Ой, саламатсызбы, ата, кандайсыз? Келе, кыздарым, келгиле. Айланайын. Ден соолуктарыңыз жакшыбы, жакшы отурасызбы? Жакшы, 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 жакшы. Баракалла, баракалла. Өмүрүңөр узун болсун, бактылуу болгула, балдарым. Келиңиз, тиги жака өтүп анан сүйлөшөлү, э? Саламат болгула, балдарым. Майли. Иш кылып атат окшойсуз, э? Жумуш кылып атат окшойсуз. Ха. Мен силерге немени айтып, мен 40 жыл кой бактым, кой баккан адам көп жүрөт. Күнү сотко жүрөт. Күнү кышта тынбайт, жазда тынбайт. Мен күнү сотко жүргөнмүн пешком. Мана мананы аралап кетке чейин Ала-Тоодо айлансам чарчабаймын. Келип үйдө нан жок, чай жок болсо, камакка баргыса деп калат ана. Эртеден кечке тынбайт экенсиз да, э? Тынбаймын. Тынбаймын. Семирип калам. Менин нәпсим жаман, тамак көп, нан көп, макарон көп. Оны жемнен уксай берсем, семирип алып, эч барака бир жарабай калам. Мага ким аныкин нан берет, ким чай берет? Мен ушун үчүн мен тынбаймын. Мен эмнеге? Мен Текебаевдин тажрыйба алдым. Айсулуу Тыныковадан тажрыйба алдым. Айсулуу Тыныкова тренировка кылат экен. Мен тренировка кылаятмын да. Канча жаштасыз азыр? 94. 94, э? Сиз кайсыл жакта төрөлдүңүз, кандай болуп чоңойдуңуз, ошол тууралуу айтып бериңизчи. Нан таппай, мен айттым го, нан таппай келип Андреев колхоздун коюнун бактым. Мансур Ирамов деген раис экен. Энди дедим, мени армияга чакырат, эки кызым, сиңдим бар, энем бар, ачтан өлүп калат деп. Мен армияга барбай кайтып келдим, сизге келдим. Кой бактырасызбы деп, кой бактырам деди. Ярым кило ун берем деди. Сага деди, 2 жылдан кийин деди, военный билетимди өзүм алып берем деди. Колхоз раиси Мансур Рагимов, кичине гана адам экен. Ушинтип 2 жыл тынбай кой бактым. 2 жыл, э? Энди ярым кило ун берет. Башка шериктерим бар да. 2 мезгил асара кылат. Эки сиңдим, энем, төртөөбүз жейбиз. Ушул анан кийин саал түзүк болуп калдым кой туугандан кийин. Канча жашыңызда үйлөндүңүз, канча балаңыз болду? Дегенде мен канча экенин өзүм айтпаймын, айта албаймын. Унутуп калдыңызбы? Балдарым жакшы чыкпады. Өзүмө прасып чыкты, өзүмө душман чыкты. Болду. Дос душмандын кабыга кирди. Койду тапшыр, койду өскөз, Койду бер деп сүт тартышып. Азыркы учурда алар каякта? Балдарыңыз каякта азыркы учурда? Азыр бала ал жер Өзбекстанда. Өзбекстанда, э? Только бул жерде чолок майып балам бар, экиси кызым бар буякта. Кыздарыңыз келип турабы? Кыздарды анан кийин Кыргызстанга өткөрүшкө аракет кылдым да, Горбачев убактында нан таппай калдык. Келиңиз, анда отуруп алыңыз, калганын отуруп улайлы, э. Тетиги жака өтүп алың. Ушуларды да чогултат экенсиз да, э? Ушунан чогултам. Булар канча сом болот ушул? Килоси 30 сом, бакалашканыкы 20 сом, 18 сом. Бул бөтөлкө чогултканыңызга канча убакыт болду? Бөтөлкөнү чогултканыма 20 жыл болуп калды, 20 жыл болуп калды. А бир күндө канча сом акча табасыз? Мен 2 күн, 3 күндө 10 килограммдык анагыдай чоң мушек топтоймун. Барып кирпичныйге айдап барам. Бул жерден сааты 6да жөнөймүн, 8де зорго жетем. А өзүңүз ушул үч немени катты алып барасыз? Мына араба менен, мына жаңы араба. Кыйналбайсызбы? Кыйналбайсызбы? Кыйналам да, кыйналам да. Барып суусаймын, чарчаймын. Ол убакта бул бакалашка килоси 10 сом экен, менен 7 сом алат. Ана Сарсенбай деген адам экен, 7 сом. Өзү 10 сомдон алынат, бирок сизден 7 сомдон. 7 сом берет. Эмне себептен антет? Ошону эле албайт экен да. Бир кыздар 10 сом дейт, бир кыздар мен айтам, 7 сомом жетет мага дейм да. Шериктен бияка кайтканда бир көмөкчү бала: «Канча болду акчаңыз?» — дедим. «130 болду», — дедим. Эми көрөт алдым десе, «Мә», — деп бир нан берет анан улам, «Мә, алып кет». Бул жашап жаткан жериңиз өзүңүздүн үйүңүзбү? Чоң кызымдын үйү бул. Буга чейин өзүңүздүн үйүңүз болгон эмес, э? Жок, мен жакында келдим да, жаңы ошону берем, 30 жыл болуптур келгениме эми. Кемпириңиз канча жашында каза болду? Кемпириңиз тууралуу сурап. Кемпирим тогуз баланы тууп таштап, 44 жашында өлүп калдым. Өзүм 48де болуп калдым. 48 жашыңызда. Бир сүлүктүлүк аял экен, кыргыз экен, амакилеримди билет экен, Көк Аралда жүрүп, Ташкентте. Ошону алып кет деди. Мени корор, ушу балдарды багар десем, ол бемаза катын экен, пьяница, арак ичкен экен. Кийинки үйлөнгөн? Кийинки үйлөн. Мына бай көрө эле, мына ушул баламды бай кылып берди. Мен өзүм чөлдө калып кеттим. Койду, кой оор. 47. Канча жашында ал келин ал аялдын колунда калды эле? Жаш эле, 3 жашар эле. 3 жашында, э? Ага чейин жакшы эле беле? Сол эле, эми тазылык пешенемде ушу болуп калды. Пенсия аласыз, э, ата? Канча сом аласыз? Пенсия 6000 сом. 6000 сом, э? 6000 сом жетеби? Жетпейт. Мына бакалашканы тамак кылам мен, ону кыздарыма берип койгонмун. «Бар, кыздарыңды туурлап ал, кызыңды үйлөп ал, балаңды үйлөп ал», — деп берип койгонмун. Ошол жака кыздарыңыз алат, э, пенсияңызды. А балаңыз ооруйт деп атпайсызбы, дары дармек керек болобу, акчаны кайсы жактан аласыз? Дарыны доктурканадан алам, баш оору дары алам. Өзүм башым ооруйт да, бир доктурум бар Дарада, Жээнбек деген, ошого барам, башкага барбайм. Ал дары берет мага. Сатып аласыз да, э, ал жактан өзүңүздүн акчаңызга сатып аласызбы? Өзүм акча берем, э. Биякта бир аптечкаден алсам, туура келбеди, таами жок экен. Жээнбек: «Эмне болду, бир дары алсам, сүлүк өткөн экен аба», — деди. «Мага келе бериң», — деди. Жакшы күлүп сүйлөгөн жигит экен. Биз сизди издеп келдик да бул жактанчы, анан баары эле таанышат экен да. Тааныйм мен. Мен айтам го, кыргыз элимди тынап жүрөм, тынап жүрөм. «Ассалому алейкум» десе, «Ата» десе, токтоймун, «Ата» деп атсам, дебеймин. «Ата» дейт, бакалашканы алып кет. Токтоп кайтып келип алам, бакалашкасын берет, 100 сом. 50 сом акчамды берет. Ар кандай жардамдарын берип турат экен. Жардам буяктан болуп. Ол бакалашка эч нерсе эмес мага буякта. Бир күн ушул жерде бир келинчек келди: «Мына, кызым, жүрүң, — деди, — мен баклажкамды алып кетиң», — деди. О, пайдасы бар экен. Аса кетсем, изиңнен мен барам дедим. Баласын таштап келген экен, жортуп жүргөн баласы экен. Анан үйгө бардык, баклажканы берип жатты. Бирок мындай карасам, ал кызым жок болуп калды. Мындай карасам, ал баласы базарда кошулуп жүгүрүп кеткен экен көчөгө. Жүгүрүп барып, эне да, жүгүрүп барып, бир колунан уштап көтөрүп, бетинен бир ооп, менин алдымда жетип келди. Ана эне, ана эне, эне. Аттың ай, аттың ай, аттың ай. Сонун. Ана. Ата, жаштарга кандай кеңеш берет элеңиз? Кандай адам болуш керек жаштар? Жаштар, биринчи, жалган айтпагыла, туура иштегиле, ана ушул. Экинчи, калп сүйлөшүктөн болбойт экен. Калп сүйлөгөндөн ушуну тажрыйба кылдымки, жашсыңарбы, туура гапыр, жалганды кошпогула, бир тыйын кошпо, бир тыйын эм кошпо. Ана илгертен чалдар айтарды: «Үчтө жалган бир касам», — деп. Ана. Чындыкты сүйлөш керек демек, э? Чындыкты сүйлөш керек, иштеш керек, жатпа, эме кылба, бирөөгө кыянаттык кылба, уурулук кылба. Туура жолдо жүрүш. Туура жол, туура жүрсөң, эч мага огом тийбейт деп өзүмчө мактана бердим Өзбекстанда жүргөндө. Эмнеге? Мен уурулук кылганым жок, карылык кылганым жок. Мына эми тагдыр пешенемде бар экен, мага жакшы перзент бүтпөдү, душманын габы кирип кетти, мени жек көрүп. Эмне болду ал, эмне? Экинчи катынагандан кийин анан ушуга жолуктум да. Экинчи катындан кийин. Ошого таарынычты. Таарынат экен. Таарынды да. Таарынып калдым. Андан кийин катташкан жокпу? Келип турат, мына балдарым таап берген. Бул жерде бир кичине аны тамчы экен, мына там таап берди уста. Ана ошол эле окуя, айланайындар мен. Ата, 94 жашка чыгыптырсыз да, бул жашты Кудайым кут кылсын. Анан ушул жашка келип баягы өкүнүчтөр болот, сүйүнүчтөр болот. Сиздин жашооңузда кандай сүйүнүч, кандай өкүнүчтөр болду эле? Энди менин сүйүнүчүм, жана 100гө чыгамын деген оюм бар. Анан ошол. Ооба, сүйүнгөнүңүз өмүрдүн узактыгы деп билесиз, э? А өкүнгөн нерсеңиз эмне? Өмүр энди тынчмын, теним соо. Эч нерсеге өкүнбөйсүз, э, жашоодо? Жок, эч нерсеге өкүнбөйм. Эң сонун. Мен только Кудадан капа болбосом, башка адамдардан капаялыгым жок. Сүйүнөм, ушу бакалашка мага жеңил экен, ушинтип тиричилик кылатмын да. Ушул эле. Канча мен тренировка, айланайын. Чоң рахмат, ата, бүгүнкү берген маегиңизге. Дагы да өмүрүңүз узун болсун, э, сиздин. Өмүрлөрүң узун болсун, тениңер соо болсун. Омоң бисмиллахи рахмани рахим, Алла даргөйгө кабыл кылсын, Кудайым барака берсин, өмүрүңүз узун болсун, бактылуу болгула, омин, Аллаху. Оомин, айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Бак карап кыдырдасын, кесип караңарга барака берсин. Рахмат. Өмүрлөрүң узун болсун.